Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Аралыктан окутуу деген баардыгыбызга чыгармачылыкты тартуулады. Бүгүн силер менен аралыктан окутуу боюнча адабият сабагына чакырамын. Бүгүн силерге мен адабиятта биринчи жолу кирип жаткан, окуу планына биринчи жолу киргизилип жаткан алайлык жазуучу Кубатбек Жусупалиев жөнүндө айтып бергим келип турат. Кубатбек Жусупалиев жөнүндөгү маалыматтарды силер сабактан аласыңар. Кубатбек Жусупалиев кыргыз адабиятына 70-жылдарда келген мыкты жазуучулардын бири болот. Бирок жазуучунун жазуучулук көтөнчөлүгүн адабий чөйрө жакшы кабыл ала берген эмес. Айрымдары: «Бул түшүнүксүз чыгарма, бул кандай стилде жазылган чыгарма, ушундай да жазуучу болобу, бул эмне деген чыгарма?» деген мүшүркөөлөр, таңыркоолор болгон. Айрым адабий басылмалар Кубатбек Жусупалиевдин чыгармаларын баспай койгон. «Мындай чыгармаларды биз жарыялай албайбыз, цензурадан тил угуп калабыз» дегендей мааниде. Бирок улуу жазуучу, кыргыз тилинин атасы деп кезегинде белгилеп жүргөн Түгөлбай Сыдыкбеков Кубатбек Жусупалиевдин чыгармачылыгына көңүл буруп, анын «Муздак дубалдар», «Күн автопортретин тартып бүтө элек» деген романдарын «Бул кыргыз адабиятындагы жаңы көрүнүш, жаңы басылма, жаңы кадам, жаңы табылга» деп, ошол киши киндик канын кесип, адабий чөйрөгө Кубатбек Жусупалиевди алып чыккан. Бул да болсо Түгөлбай Сыдыкбековдун көрөгөчтүгү, баамчылдыгы болот. Дагы бир жагы, Кубатбек Жусупалиевдин чыгармачылыгына улуу жазуучу, кыргыз элинин адабиятынын атасы деп белгилеп жүргөн Чыңгыз Айтматов дагы жакшы маани берген. Кезегинде анын чыгармачылыгы менен таанышып, атайын телефон чалып: «Кубат, ты замечательный писатель», – деп баа берген экен. Мына ошол замечательный писатель бүгүнкү күндө өз стили, өзүнүн жолу, бирөөлөрдү кайталабаган чыгармачылык өнөрү менен кыргыз эл жазуучусу деген маамга жетип атат. Дагы бир бөтөнчөлүгү: бул кишиде жасалмалуулук, бирөөнү тууроо, кандайдыр бир атайлап кооздоо жок. Бул киши адабияттын классиктери Антуан Сен Экзюпери, Флобер, чыгыштын жазуучуларынан Абдулла Кадыри, казак жазуучусу Габит Мусрепов, Ауезовдордон таалим алып, ошолордой жазууга аракет кылган, керек болсо алардан ашып түшүүгө, дүйнөлүк классик Хемингуэйдин чыгармаларын казып окуп, мүмкүн болушунча турмуштун тереңинен өзү тапкан табылгаларды жазууга аракет кылган. Ичинен «Кожо жаш мерген» деген повестинен үзүндү берилген. Бул повесть жөнүндө азын улак айтышка туура келет. «Кожо жаш» — бул элдик дастан, эпос. Жазуучу мына ушул чыгармадагы эпостогу окуяны өзүнүн түшүнүгү менен интерпретациялаган, башкача айтканда, өзүнүн түшүнүгү, өзүнүн почерки менен жазып чыккан. Табиятка болгон мамилесин өзүнүн көз карашы менен берген. Ошондогу окуяларда жалаң эле Кожо жашты айыптабастан же болбосо жалаң эле суречкини айыптабастан, баардыгынын биз байкабаган, биз түшүнбөгөн, биз баалабаган жактарына сара эсеп берген. Акырында келип туруп, жашоо тиричилик үчүн күрөш кээде ошондой чечимдерге барууга туура келерин бизге жазуучу өзү ойлонуп табып айтат. Көрсө, табият адам үчүн. Чарльз Дарвин деген улуу биолог дагы мынтип айткан: «Адамзат табияттан пайдаланыш керек. Табият адам үчүн, адам дагы табиятка ошонун деңгээлинде жооп кайтара билиш керек», — деген. Мына ушул принципти карманып, бул киши «Кожо жаш» эпосунун негизинде «Кожо жаш» повестин өзүнүн почерки менен жазып чыккан. Эми чыгарма жөнүндө «Ак илбирстин тукуму» деген кино тартылган. Абдан кыргыз адабиятындагы, кыргыз искусствосундагы жакшы чыгарма. Мен мүмкүн болсо ушул кинону силерге айрым эпизоддорун сунуш кылам. Анан кинону толугураак, албетте, өзүңөр же үйдөн көрүп алсаңар, жакшы болот эле. Ал «Кыргыз киносу» Ютуб деген каналда жүктөлгөн. Силерди ошол кинону көрүүгө чакырам. Анан кинону көрүп бүткөндөн кийин үй тапшырмасына көңүл буруп, ал жердеги үч суроого жооп берип, аудио аркылуу, кааласаңар, жазсаңар да болот, кайтарым байланышка чыгып коесуңар. Текебер мүнөз, эй адам, баалабай менин кебимди, билдиң беми жөнүңдү? Кайберен энең мен болом, кайтарып алдым кегимди. Кожо жаш өлгөн аска деп элиң айта жүрсүн белгилеп, кууган менен карматпай, сур эчки түбү жеңди деп. Урматтуу окуучулар, кинону көргөн болсоңор, өзүңөрдүн пикириңерди мага жиберип койгула. Мен үчүн силердин пикир абдан баалуу. Дагы кийинки сабактарда жолугушканча, саламатта болгула.